Адегенде казандын ичин таза жоолуп туруп, андан кийин казандын түбүн какшытып, анан тоң май менен казандын түбүн абдан жакшылап майлап алабыз. Тарап деп килеген чоң сыраяктар мен толтура бозолу уйулан ичип экен. Ичирип алып анан эми отурду анан кийин ошол. Ошону дагы эметип чыдап ичкенин айт. Кузу ийсе кайра иштарап тартты экен. Ошентип бозо сал жана эки тойлордо ар бир үйгө бир айыл киши болсо бирден нанын бир чакадан бозосун көтөрүп алып той болгондорго көтөрүп барчу. Мына бозо деген ошо бозо менен узатышчу такаяны. Бозо болчу элдин баары ошондо. Көнү абызга кемпирлер да ошону ичип алып көк буучу чокусунан көк буучу менен отуруш экен кыштын күнүнө мына ак талаанын бозосу деп элдин баары аңа сагылчу биздин айыл ушунда бозо салганда улуу адамдарды чакырып ооз тигишип чакырып сыйлап коебуз келип коорашып чайдан алып бозодон алып кайра үйлөрүнө кайтып кетишет аңгемелешип эми бозо бул кыштын күнү жакшы тамак болуп эсептелинет да суукка дагы байымдуу болот курсакты да тоо калып жүрөт